Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрөрмандары! Бүгүн сиздерди көпчүлүктүн суроо талабы менен Ноокат шаарындагы килемдердин баасы менен тааныштырып өтөбүз. Килем жана паластардын баасы менен тааныштырабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Келиң, бизге килемдердин баасын айтып өтсөңүз. Мына четинен баштайбыз. Ошо 2,5-4 узун турасы. Мынагыл, узундары мынагыл экен. 2,5-4. 2,5 метрге 4 метр экен. Баасы? 4000ден. Баасы 4000. Турцияныкы бар дагы? Жок, аралаш, Өзбекстан. Өзбекстандыкы дагы бар. Булар Турциябы? Бул производство Турция, Өзбекстандыкы бар, 3500дөн простой жакта. Так, мына кичинекейлер канчадан? Кичинекейлер 1500дөн берип атабыз. Узун туурасы? Узун турасы 1,80ге 2,80, 2-3 ошондой. 1,80ге 2,80, 2 метрге 3 метрлик килемдер экен. 1500дөн жогору экен баасы. Эми мына чоң килемдер менен тааныштырсаңыз бизди. Чоң килемдер 4-3ү бар. Мыналар? 4-3төрү. 4-3 экен. 3,5ге 4 узун турасы. Мынабунун 3,5 метрге 4 метр экен. Баасы? Баасы 13,5, 13төн берип атабыз. 13 000, 13 500 сом экен. Андан арзаныраактары, мынаны көрсөттүңүз? 4-3. 4 метрге 3 метр, 4000 сом экен. Турцияда иштеп чыгарылган. Мындан чоң килемдериңизчи? Эң чоңдору кайсылары? 7 метрге чейин болот эми келет. Буюрса, азан азан келип. Баалары примерно канча болот алардын? Булар 8,5, 8000ден турган. 8,5 миң, 8000ден турат дейт 7 метрге чейин. Мыналар канчадан? Бул канчалык? 6-3 калыңдарынан. 6-3 калыңы. Баасы? Баасы 18, 17. 18 000, 17 000ден беребиз дейт. Так, паластарыңызчы? Ал ошо Белоруссияныкы мынау. Мына паласы? Турасы 4 метр. Узуну каалагандай кырып бересиздерби? Боло берет, метраж дорожка да булар. Ошондо метри канчадан туура келип калат? 900дөн берип атабыз. Ошондо 1 метрге 4 метр болуп калат, э? 1 метрге 4 метр. 1-ге 4, 900 сомдон, а? Мына турасы үчтүгү 700 сом. Мынабул, э? Туурасы үч экен. 1 метрге 4 метр болсо, 700 сом экен. Так. Башка дорожкаларыңыз кандай болуп атат? Дорожканын баалары. Дорожка. Килем. Килем 2 метрликтери бар, 750 сомдон. 2 метрликтери 750 сомдон. Так, дагы кымбатычы дорожканын дагы? Кымбаты. Рулону келип кыркып алып кете тургандар. 1100дүгү болот. 1100 сомдон бар, э? 1100дүгү. Мыналар каякта? Өзбекстан мыналар? Жок, уям турецкий производство. Турецкий. Бул канчага канча? 1,5, 2,20. 1,5га 2,20. Баасычы? Баасы 4000. 4000ден. Дорожка килемче. Дорожка килемче экен, э? Жасалгасы жакыныраак экен. 1,5га 4 метр дейт. 4000 сом экен баасы. Так, мына ушундай экен килемдин баалары. Мынау төрдөгүлөр мынадан, э? Калыңдары ошо размерде килем. Ошол размерде, бирок калыңдары. Калыңдары. Баалары будан кымбатпы? 7500ден алар. 7500ден, э, бардыгы. Турецкий. Алар экен. 7500ден экен баалары. Килемдин баалары, урматтуу достор, мына ушул килемдер эң четиндеги кичинекейлери 6000 сомдон башталат экен, 6000, 7000. Мына жерге келгенде уже 8000 болот экен. 4гө 3 экен, узун туурасы 4 метрге 3 метр. Мына килемдер 8000 сомдон экен. Мына кызыл килем менен жанындагысы 9000 сом дейт. 4 метрге 3 метр экен, 9000 сом экен. Анын жанындагысы уже 12 000 сом, анан ал 15 000 сом дейт. Мына ушул килемди 5000 сом. Мынагы жиби таза, Туркиядан чыгарылган дейт, 20 000 сомдук килем экен. 4гө 3, 20 000 сомдук килем. Баалары ушундай экен, достор, 6000 сомдон 20 000 сомго чейин экен.